Достор, эң таза абада дем алып турган кез. Бул болсо мына Түргөн капчыгайына жаңы кирип баратабыз, буюрса. 2026-жылдын биринчи жолку тоого баратышым. Эң сонун аба ырайы. Карачы, керемет артта. Эмне деген керемет. Кыргызстандын өзгөчөлүгү ушунда да, карачы. Тегеретте тоолор. Выше гор могут быть только горы деп атпайбы, карачы, бирин биринен ашып турган кез. Күн чакыйып турат. Кардын кыртылдап атканы. Карачы. Төрт мезгилди көргөн биздин кереметтүү, эң мыкты өлкөбүз Кыргызстан. Сыймыктанышыбыз керек баарыбыз тең. Кудайга шүгүр, өлкөбүздө тынчтык болуп, өнүгүүгө карай кадам алган кезде чет элден келген меймандар ар дайым Кыргызстаныбызга суктанып кетип атышат да. Ал эмес, өзүбүз жергиликтүү эл дагы деле Кыргызстанды кыдырып да бүтө элекпиз, көрүп да бүтө элекпиз да. Өзүбүздүн жашап аткан кичи мекенибиздин эле жаратылыштарын чагылдырганга аракет кылып атабыз. Кыргызстаныбыздын жети облусунда тең эң сонун жаратылыштар бар, бирин биринен өтөт. Айырмачылыгы ошондо да. Бир өлкөгө барсаң, бир тараптуу эле нерсе болушу мүмкүн. Биздин Кыргызстаныбыз ар тарабы мейкиндик жана Аллах Таалам жаратып берип койгон эл суктана турган жаратылышыбызга кубанып, тазалыгын сактап жүрө берели. Достор, айтайын дегеним, ушундай жаратылышыбызды таштандыга айлантпай, таза колдонолу. Бул биз үчүн берилген аманат. Канча деген өлкөлөр бар, кургак же болбосо кургагы жок, суунун үстүндө жашаган. Аларга салыштырмалуу, Кудайга шүгүр, Кыргызстаныбыз эң сонун. Достор, тазалыкты сактайлы, күнүңөр ийгиликте улансын. Ассаламу алейкум. Биз тоого кеттик, байланыш жок 2 күн. Болгон тартылган нерселердин баарын чыгарып турабыз, буюрса. Эңилчекти көздөй ысык суу жана ошондой эле өзүбүздүн чарбабызга. Достор.